Так, туугандар, дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн буюрса, июль айынын акыркы күнү, 31-июль 2025-жыл. Аптанын бүгүн буюрса төртүнчү күнү болуп калды. Бүгүнкү ноокаттагы валюта курс баалары, сааттын жебеси 10дон 50 мүнөт өттү. Биринчи эле чуу дегенде мен акча алмаштыруучу жерден баштайын. Сатып алуусу доллар 87, евро 99 сом 50 тыйын, рубль болсо 1,065 тыйын, 1,065 тыйын. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы эле рубльден абалы мынакей. Сатып алуусу 1,065 тыйын, доллар болсо 87 сом 30 тыйын. Эми болсо мен сиздерге акча алмаштыруучу жерден башка мына жерде банкты дагы көрсөтөйүн. Азия банк: рубль 1,063 тыйын, доллар 87 сом. Каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер класс деген нерсени, бармакчаны басып коюңуздар. Бакай банк болсо рубльдин абалы 1,070 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 99 сом 40 тыйын экен. Урматтуулар, мына ушундай курстарды билип турам десеңиздер, биздин каналыбызга сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын бассаңыздар, сиздерге мына ушундай күнүмдүк курстар так так жетип барып турат.